Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, жалпы биздин Мустин каналынын катталуучулары. Чыгарылыш жаңы көрсөтүүбүз урматтан, достор. Ушул жерде кашка атынын маалыматын айтабыз. Төрт туягы ак туяк, пешенеси чоң кашкасы бар. Ушул алыстан көргөндө таанымал ат сатууга чыгып атат. Азыр ушул аттын мүнөздөмөсүн айталы, туугандар. Ортодо турган атпы, кандай ат, азыр маалымат берет Урмат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиң, ака. Келип калдык. Кийинки атынын маалыматын айтабыз, Урмат, а? О, бул ат дагы таза кара байыр, ака, кыргыз жылкысы. Жашы боюнча 4 асый, ака. 4 асыят, 7 жашта. 7 жаш. Улагы 100% жооп, ака. 100%га улагына жооп бересиз. Ооба. Бул ат таанымал ат, мынау үйтүп көргөндөрдүн баары эле көргөн муну, ака. Каерден? Нокенде чабылып жүргөн ат, ака, бу. А, Нокенде чабылган. Ооба. Айнаган жерде турган аттардан ошондо. Ар кандай жыйында турат бул ат. Ар кандай. Аттын улагынан башка кандай өнөрлөрү бар? Үйүрү бар, ака. Үйрү күчтүүбү? Ооба, үйүрү бар, улагы бар, ака. Видеолору Видеолору полный. катары койсок, кандай болот? Бар, ака. Болот, да? Мына, достор, видеолорун коюп коет экенбиз. По кличка? По кличка Кашка ат эле, ака. Кашка ат. Мына, достор, төрт туяк, ак туяк. Кашка ат, тааныгандар жазсаңыздар болот. Нокендин чабылып жүргөн ат экен. Бою канча чыгат, Урмат? Бою 1,60 бийик болуш керек. 60 бийик, э? А. Кара байырдан. Кара байырдан, таза, ака. Дем алуу органы жакшыбы? Таза, ака. Таза, э? Аттын мүнөзү кандай экен? Мүнөзү колго жоош, ака. Колго жоош. Жоош. Сууту жакшы. Сууту жакшы, ака. Бул азыр уже быйылкы жылдын эсебинен катуу чабылса керек, а? Быйыл жаны тынбаптыр, ака, аттын. Жаны тынбаптыр. Чаап көрүп ала турган ат экен да, а? Ооба. Мына, үйүрү бар, достор. Чаап көрүп ала турган аттын азыр чаптырып атабыз. Жаныбар. Тез деп койсо болот экен ат, да? Өтө тез, ака. Тез ат экен. Атта ден соолук жакшыбы? Ден соолугу баары жакшы, ака. Мүнөзү жоошпу? Мүнөзү жоош колго. Оңго солго бурчу. Жакшы, жакшы. Бул үйүрдө жүргөн болсо, кубазык болбосо керек, а? Бул, ака, кубазык болгон былтыры. Кубазык болгонбу? Мына, достор, аттын азыгын тартабыз. Жоошпу, кыскасы? Жоош. Туяктары. Тээп иштебейт, а? Жок, андай өнөрү жок. Беш кашка. Кашка ат. Бунун баасы кандай болот, Урмат? Бунун баасы, ака, 500 000. Жакын жериби же? Жакын жери, ака. Кеми болобу? Жакын жери, кичине Жакын кем айтып жери. беребиз дагы. Соода сүннөт, ака. Соода кылыш. Соодалашса болот, кем айтып беребиз. Бастырып койчу. Дагы бир чаап коет окшойсуң. Күлүп дагы көргөз. Кетиштери мыкты экен. Тездигине сөз жок экен. Андай эмесе, алдыда ушул кашка аттын маалыматын айтып, жылоологондору. Ат жакшы тарбияны алып тур, а? Тарбиясы зор, ака. Тарбиясы зор экен. Анда сенин номериңе чалып байланыша берет. Ооба, ака. Кимге жаккан болсо, сүйлөшүңүздөр, соодага берек болсун, Урмат. Бастырчы, баскандарын көрөлүчү. Болду.